Сен каяка? Бир жака кетчүдөй даярданып алган Азаматты көрүп ырыскан чочуп кетти. Иниси аны карап жылмайып койду. Жок, сен кайда барасың? Күлөт да кайра. Чөнтөгүңдө бир сом акчаң жок. Азамат адатынча үн каткан жок. Жылмайган боюнча эле эжесин бооруна кысып койду. Кайда? Кызыңа барганы жатасың го, Деги сен анын каякта экенин билесиңби? Алар Орусияда. Сен кантип жетесиң ал жака? Жеткен күндө да Айсулуу сага кызды бере коебу? 3 жыл өттү, Азамат. Кызың сени унутуп деле калса керек. Иниси дали жанагы жылмайган калыбында турат. Жок, муну токтотууга мүмкүн эмес. Бирок бул дудукту башкалар киши катарында көрүшпөйт да. Эх, Азамат, дагы башыңа азап үйгөнү жатасыңбы? Майрамбек, ырыскан Азамат андан качып кетчүдөй босогону кулаштап алып, сырттан күйөөсүн чакырды. Эмне болуп кетти? Майрамбек шашкалактап келе калды. Бул кеткени жатат. Каяка экенин айтса гана сүйлөбөйт эмеспи? Кызын издегени эле кеткени жатат. Байкуш, мейли барса барсын. Эмне? Каяка барат? Бул дудук болсо. Дудук болсо эмне экен? Сен андан көрө баягы сатылган торпоктун акчасын алып келчи. Азаматка берели. Мунун акчасы жок да. Биздин жардам ошол болсун. Азамат жездесин ыраазы боло карап койду. Ал аны түшүндү. 15 000 сом эле кем карчыңа жаратып тур. Майрамбек жүз арчыга оролгон акчаны Азаматка сунду. Кайниси рахмат дегендей колун кыса кармап акчаны алды. Өзүңдү жакшы кара, Кыйналсаң биздикине кел. Сага ар дайым эшигим ачык. Ырыскан көзүнө жаш ала инисинин маңдайынан өптү. Адамдын алдыга койгон максаты анын деми экен. Азаматты көрүп билген адам сөзсүз ушинтип ойлонмок. Себеби анын кызыма жетем, кызымды табам деген максаты ага кайра дем берип турчу. Бишкекке келгенден тарта ал жаны тынбай иштеп жүрөт. Кадимки эле жалданып иштеген адамдар турчу көчөгө барат. Ал жерде ар кандай жумуш чыгат. Бирөө таш ташытат, бирөө үй буздурат, бири аң каздырат. Улам бирөө унаасы менен токтоп катар тизилип турган жалданып иштөөчүлөр менен жасалчу жумуш. Жумуштун акысы тууралуу сүйлөшүшөт. Жалданып иштегендердин көбү жумуштун оңоюна, баасы кымбатына качырышат. Жалдай турган адам менен соодалашышат. Азамат ким токтосо да унаанын арткорунда отурат да айда деп ишарат кылат. Кандай оор жумуш болбосун ал тандабайт, жасай берет. Жасаганда да ушунчалык майын чыгарып, көз тойгудай жасайт. Жалдап келген киши да ыраазы болот. Айрымдары акчасын ашыгы менен беришет. Жалданып иштегендердин көбү түшкө чейин ар ким менен соодалашып жүрүп күн өткөрсө, Азамат түшкө чейин бир ишти, түштөн кийин бир ишти жасап коюуга үлгүрчү. Кызына жетиш үчүн көбүрөөк акча керек эмеспи? Муну ал жакшы түшүнөт. 2 ай дээрлик жаны тынбай иштеген соң Азамат керектүү сумма чогулду деп чечти. Москвага автобус менен эле кетиш керек. Ал жакта 1 айдай жашап турууга акчасы жетет. Андан аркысын көрө жатар. Канча күндө жетебиз? 3 күн болот го. Автобустун ичиндегилер сүйлөшүп жатышты. Азамат отурган отургучун чалкалатып, уктоого даярданды. Көрсө тыңыраак деле уйку көрө элек экен. Кыйшаяр менен эле уйкуга кетти. 2 ай жаны тынбай жүрүп чарчаган экен. Бирок ал ошол тытынып иштеп жүргөн 2 айдан дагы Москвага бараткан мына ушул күндүк жол аны тажатып, чарчатып жиберерин билген эмес. Жол узак болду. Кана муну кийип көрчү. Ак жакалуу көйнөктү Айназике кийгизип жатып апасы сүйлөдү. Сонун жарашат тура. Эмесе мектепке барып баштайсың. Сонун экен, Кыз көздөрү жайнай сүйлөдү. Ананчы, мектепке кийген кийимдер сонун болот да. Силердин мектепте 1-класска бара турган башка дагы 3 кыргыз бар. Менимче баарыңардын 1 класска киргизишсе керек. Жакшы окуй, кызым. Айсулуу кызынын маңдайынан өп койду. Ал азыр маңдайында турган кызына сени мектепке киргизүү үчүн толтура акча карыз алууга мажбур болдум. Эми үмүттөрдү акта. Жакшы билим ал. Бул сен суктанып кийип турган кийимдер үчүн канча жанырөө иштөөгө туура келди, деп түшүндүрүп баштамакчы болду. Бирок кайра кызынын кубанычын көрүп, азыр анын айланасында болуп жаткан сыйкырдуулукка суу сепкиси келбеди. Эмне кылат баланын шаабайын суутуп, кыжаалат кылып. Башкысы жакшы окуса болду деди ичинен. Анан жагымсыз бир нерсени эстегендей алдыңкы эрдин тиштеген бойдон катып калды. Тимур.
Айназикти мектепке Тимур жетелеп барса кандай жакшы болмок. Айсулуу андай күндү көп кыялданган, бирок кыялдар орундалбай калды. Тимур Айназикке ата болот деген үмүтүн таш капты. Ал экөө чоочун бойдон калышты. Ал эмес Тимур уулу бай элден да алыстап бараткан өңдүү. Кана баягы жумасына бир келип балдарга жолугуп турам деген убадасы. Айына бир келсе келет, келбесе жок. Балдарды сагынган, алар деп куса болгон төрү да жок. Бай эл болсо сагынып 2 күндүн биринде атам качан келет деп сурайт. Бул суроонун жообун Айсулуу билбейт. Бирок эртең деп кутулат баласынан. Оор үшкүрүп алды. Азамат Москвага келип түшөөрү менен эле дароо мындан бир топ жыл мурун иштеп кеткен курулуш шаймандарын сатчу базарды көздөй жөнөдү. Таксистке базардын аталышын кагазга жазып көрсөтүп берди. Эч ким бул адамды келет деп күткөн эмес. Кыргыздар соода кылчу катардагы Жалалабаддык Эркиндин соода ордуна узун сары жигит аста басып келди. Эркин карыптыр, чачын ак баскан, жанындагы уулу окшойт. Экөө кагаздарга үңүлүп бир нерсе эсептеп жатышат. Жанына басып келген кишини бир топко барып байкашты. Эмне керек байке? Уулу өйдө боло калды, келген жигит унчукпайт. Жылмайып эле Эркинди карайт. Анан кол сунду. Эркин анын саламын алик алып, бул тааныш жүздү кайдан көрдүм эле дегендей тиктеп калды. Сен Азамат белең? Ооба, дал өзүнчө сүйлөнүп алды. Азамат жылмайган калыбында баш ийкеди. Эй десе, кандай анан? Кубанып кучактай калды. Жигит болсо баш ийкеп, анан сүйлөй албайм деп жандап түшүндүрдү. Эркин Азамат тууралуу баарын уккан, баарын билет. Тааныш адамдардын кабары Москвага деле жетип турат. Сен Айбекти издеп келдиң го, Ал азыр жүк ташуучуна айдап, кардарларга жеткирип берүүчү болуп алган. Азыр бир жака жүк жеткирип кетти окшойт. Жок, мына келип калды. Айбек, Азамат келди. Эркин жүк ташуучу унаадан түшүп жаткан Айбекке карап кыйкырды. Чын эле сенби? Айбектин көздөрү теп-тегерек боло түштү. Азаматтын кабарын булду уккан. Кайран жигиттин тагдыры бир акылсыз кыздын айынан талкаланды. Жоголуп кетти. Ошол Айсулуу менен тааныштырбай эле койбой деп кейип жүрчү. Азыр көрүп кубанып кетти. Кандайсың? Катуу кучактап алды. Бул сүйлөбөйт экен, деди Эркин Азаматты актагандай. Айбек ыңгайсыз болуп кетти. Эмне деп сүйлөөрүн билбейт. Бирок угасың да, Азамат башын ийкеди. Ошол Айбек толкунданып эле сүйлөп жатты. Мен болсо жүрөм баягыдай эле. Назик экөөбүз үйлөнгөнбүз. 2 уулдуу болдук. Сенчи баары жакшыбы? Көп нерсе уктум сен жөнүндө. Киши уурдады деп камалып кетти дешкен акыркы жолу. Баягы Айсулуунун азабын тарткан экенсиң да. Эми болоору болду. Ошону бекер эле сага алып бериптирбиз. Назик экөөбүз канча өкүнүп жүрдүк. Азамат жылмайып койду. Ал эч эле жашоодон запкы көрбөгөн адамдай болуп турду. Көп нерсени айткысы келди. Бирок азыр бир сөз айтты дегенче айланадагылар анын дүйнөсүн казып башташат. Максаттарыңдан артка кайт дешет. Анын жакшы күндөргө болгон ишенимин жоготушат. Кереги жок. Жүр, сен биздикине конок бол бүгүн. Качан келдиң эле? Бүгүн деп түшүндүрдү Азамат. Анда бара турган деле жериң жок болсо керек. Сен меникинде жүрө бер кааласаң. Мына Эркин байкеде сага даяр жумуш бар. Сен кеткенден кийин Азаматта Иштерман сонун жигитти көрбөдүм деп канча айтып жүрдү. Туурабы Эркин байке? Жумуш бар да. Ооба, иштейм десе кантип жок дейин. Эртең эле келе берсин. Жылмаят да турат. Чын эле сонун кишисиң да, Азамат. Жүр эми басалы. Сени Назик көрсө ыйлап жиберет го. Назик чын эле Азаматты көргөндө ыйлап жиберди. Бирок Азаматтын сырткы кейпинде ыйлата турган деле эч нерсе жок болчу. Көп деле өзгөрбөптүр. Жада калса өз курагынан жаш көрүнөт. Болгону көздөрүндө сагыныч толуп турганы даана байкалат. Назик неге көрүп ыйлады болду экен? Азаматтын азыркы тагдырга кептелишине себепкер болгон үчүн өзүн күнөөлөп ыйладыбы? Же ушинтип кечирим сурадыбы? Балким аяп жаткандыр. Азамат биле алган жок. Сени ойлоп алып эле Айбек экөөбүз кыжаалат болуп жүрдүк. Айсулууну сен алып бергенсиң деп мени бурушат. Мен болгону сенин мыкты адам экениңди билгем. Кош бойлуу болуп алып, ата-энесинин төрүнө батпай калчудай болуп турган кыздын тагдырын сага тапшырып, жакшы иш кылайын деп эле ойлогом. Кайдан билиптирмин аны тескери басып кетээрин.
Акмак кыз экен. Айназикти алып кеткен турбайбы, сени соттотуп. Айбай кушум-ай, кайдан сени алып барып ошого жабыштырдым экен. Болду эми, карачы бир кызыктай болуп кетти. Болор иш болду. Андан көрө тамагыңды алып кел. Айбек ортодо жаралган ыңгайсыздыкты жоготуунун амалын издеди. Айсулуу азыр кайда болду экен? Назик өзүнчө күбүрөнүп койду. Азамат болсо ошол сурооңдун жообун тап дегендей аны суроолуу тиктеп калды. Жок, мени антип караба. Мен билбейм анын кайда экенин. Азамат ага карап суранам. Жашаган жерин таап бер деп жаңсап түшүндүрдү. Азамат эртеси эле базарга жумушка чыкты. Кечкисин Айбектикине келди. Ашканада өзүнчө алаксып тамак жасап жүргөн Назикти бир нерсе айтып жибереби дегендей улам карап коет. Акыры Назик стол үстүнө тамакты койду. Келгиле алгыла. Азамат аны суроолуу карап турганын байкады Назик. Ал мурунку жашаган жеринен көчүп кетиптир. Кызың мектепке барып баштаган турбайбы? Ошонун окуусуна жакын деп бул жака көчүп барыптыр. Назик дарек жазылган кичине кагазды сунду. Ушул даректи таап бергим келген эмес. Деги дагы бир баленин ичинен чыкпасак болду, деп Назик үшкүрдү. Азаматтын көздөрү күлүңдөп кубанып кетти. Анын жүрөгүнүн дүрсүлдөгөнү жанына отургандарга да угулуп жаткандай болду. Кандайсың, Тимур? Мен Айсулуу. Кандай? Сен бүгүн үйгө келе аласыңбы эртерээк? Бай эле ооруп калыптыр. Дене табы көтөрүлүп таң атканча ыйлап чыкты. Айназикти мектепке алып барыш керек. Сен келип баланы карап берип турсаң. Мейли. Телефонду коюп эле шашып ордунан туруп кийине баштады. Аялыңбы? Нуржан таарынгандай үн катты. Мурунку аялым. Менин жубайым сенсиң да. Балам ооруп калыптыр, барбасам болбойт го. Актана сүйлөдү. Бара кой. Сага түшүнбөй турам. Сен эмне, мага балдарыма баратканым үчүн таарынып жатасыңбы ошондо? Ал жакта эмне, балдарың элеби? Аялың да бар го. Менин жубайым сенсиң, ал мурунку аялым. Суранам, Нуржан, ушинтпечи. Сен баарын сопсонун эле билип турасың го. Балдарга барышым керек да. Барышың керек, албетте. Биротоло ошол жакта калып калсаң да болот. Каршылык жок. Келбей деле кой кайра. Таптакыр туура эмес ойлонуп жатканыңды билип жатсаң керек, Тимур, ойлосоң, экөөбүз дагы эле мыйзамдуу үйлөнө элекпиз. Чогуу эле жашап жатабыз. Ал жөнүндө ооз ачкың келбейт. Мен кайсы бир күнү сени кайра ошол балдарыңа, ошол мурунку аялыңа кетип каларыңды билбейм. Анан айтчы, мен эмнени туура ойлонушум керек? Кечинде келип сүйлөшөлү. Мен шашып жатам. Келбей эле кой дебедимби? Мен баягы жароокер Нуржанды тааныбай жатам. Ооба, жароокер Нуржандан ажаан аялды жасап жаткан сенсиң эгер билсең. Мен кеттим. Нуржанды маңдайынан өп чыгып кетти. Такси тосту. Арткы орундуктан жай табары менен терезени тиктеди. Эмнеге минтет? Балдарымды таштап ошол үчүн келгенимди унуттубу? Кайра кетип калат деп коркот окшойт. Нуржан, кантип кетем? Бүттү эми, сенсиз жашоонун кызыгы жок мага. Куусаң да кетпейм. Бирок балдарымдан кантип биротоло кол үзөм? Болбой калат го андай. Балада эмне күнөө? Анын үстүнө канчадан бери көрө элекмин аларды. Сагынып да калышкандыр. Ойго батып кете берди. Жеттик, деди айдоочу артка кайрылып. Унаадан түшүп эле көп кабаттуу үйлөрдү аралай Айсулуу менен балдары жашаган үйгө бет алды. Кызы мектепке кийчү кийимин кийип алып босогодо турган экен. Кирип барганда эле Айназик кадимкидей бой тартып чоңое түшкөнүн байкады. Кандай, кызым? Жакшы, бол эртерээк, мен мектептен кечигип жатам. Кыз шаштырды. Байел, жаным, эмне болду? Ып-ысык го. Аркы бөлмөдөн баласын көтөрүп чыккан Айсулуу менен учурашпастан эле уулун эркелетип, анын абалын сураганга өттү. Ооба, түнү менен жөтөлүп, дене табы көтөрүлдү. Сен баланы ала тур, мен Айназикти жеткире калайын. Шаша уша бут кийимин кийип, кызын жетелеп чыгып кетти Айсулуу. Чыкты да лифтке кирээр менен оозун басып ыйлап жиберди. Эмнеге ыйлаганын өзү деле түшүнгөн жок. Тимур аны көңүл сыртында калтырганына таарынгандыр. Балким азыркы кезде кызын мектепке, баласын бакчага таштап, шашкан бойдон жумушуна барып жанталашып, жүгүрө берип чарчагандан чыккандыр ал көз жаш. Ыйлай турганга көп эле себептер бар болчу. Бир чети баласы ооруп калганына өзүн да күнөөлөп жатты. Дайыма бакчадан кеч алып кетет. Жумуштан келгенче ошол болот. Айназикти түнкү убакта иштеген коңшу кыз таң эрте келип уктап алып,
Анан түштөн кийин барып мектептен алып келет. Ошол коңшу кыз көп жардам берет. Болбосо эмне кылмак? Тимур болсо көңүлү кааласа келет, болбосо жок. Ага ушунун баарын айтып даттанайын дейт. Бирок эрдин бек тиштей унчукпайт. Анын алдында байкуш көрүүнүн кажети жок. Намысы жол бербейт ага. Чурка кызым. Мектептин жанына келгенде кызынын ак бантигин түздөп жатып бетинен сүйдү. Түштө өзүм алып кетем. Бүгүн жумушка барбайм. Окей. Кыз тепилдеп чуркап кетти. Айсулуу аны артынан саамга карап турду. Дал ушул учурда мектептин жанында токтоп турган унаадан аларды Азамат карап турган болчу. Таң атпай ал Айбекти айдатып алып ушул жерге келген эле. Көпкө күттү. Ак бантик тагынган, апасы жетелеп келе жаткан кичине кыздардын улам бирин үмүттүү карап, Айназик эмеспи деп 4 жашында ажыраган кызынын көздөрүн, жылмайганда пайда боло калчу жүзүндөгү уячаларын издеп жатты. Каректер жүгүрүп Айназикти издеп жатты. Анан капыстан. Мына, баягы бакырайган күнөөсүз көздөр. Айназик апасына бир нерселерди көңүлдүү божурап сүйлөп келе жатыптыр. Жылмайып алган. Кыйкырып жиберчүдөй ордунан обдулуп, унааны ачмакчы болуп жатканда Айбек токтотуп калды. Токто, жанында Айсулуу бар экен, жолотпойт сени, ызы чуу чыгат. Көздөрү алайып каректеринен эмнеге? Жанына барсам болбойбу? Кантип барбайм деген суроо дапдаана окулуп, бүркөлгөн кабагы, болор болбос ачылып калган оозу, айласы кетип калганынан кабар берип турду. Мына 20 кадам аттаса кызына жетмек. Кучагына бек кысмак, чачынан шуу жыттамак. Жүрөктөгү сагыныч толкун болуп буркан шаркан түшүп келип, акыл эстин аскасына карс урунуп токтоп калды. Тамагы буула түштү. Сезимдердин баары кекиртекке келип такалып калгандай. Көздөрү жашылданып кетти. Оор дем алып алды. Азамат бир колуна мамалакты жетелеп алгандай кармап, кандайдыр бир түпөйүл коркунуч менен демин ичине ката күтө баштады. Кыз мектептен чыга берип, балдар ойноочу аянтчада турган кишини көрүп токтоп калды. Ал адам кызга абдан тааныш учурады. А колундагы мамалакчы? Бул мамалак да абдан тааныш. Атам? Ишенбегендей көздөрүн бат-бат ирмегилеп жиберди. Ата! Кыз кыйкырып чуркап жөнөдү. Ал бир да жолу мынчалык катуу чуркап көргөн эмес. Атасы алыста тургандай эле сезиле берди. Сагындырган, жоголду деген, таштап кетти деген атасы болчу. Ал да кызды утурлай чуркады. Бир убакта тизелей отура калып, чуркап келген кызды кучагына бекем кысып алды. Ата деп Азаматтын мойнунан бекем кучактаары менен ыйлап жиберди. Кызым. 3 жылдан бери үн сөздөн калган таптакыр сүйлөбөй жүргөн Азаматтын биринчи сөзү ушул болду. Ушул бир эле сөздө нечен жылдар ичинде буркан шаркан түшкөн сагыныч бар болчу. Азаптарга сынбас, майтарылбас аталык сүйүү бар болчу. Кызым. Кайра кайталап жатты. Кучагындагы кызы да өзү да мурундарын шыр тартып ыйлап жатышты. Ал камалып кеткенде кыз 4 эле жашта эмес беле. Бирок унутпаптыр атасын. Унутмак эмес. Бул экөөндө бири-бирине болгон чексиз сүйүү бар болчу. Алтын кызым, болду эми ыйлаба, баары жакшы болот. Кызын кучагынан чыгарбай сүйлөп жатты. Кубанычтан жүрөк кабынан чыгып кетчүдөй. Алар сени келбейт, таштап кетти дешти. Айназик арыздана сүйлөдү. Келмекмин кызым, келем дебедим беле. А сен супсулуу болуп чоңоюптурсуң. Кызды кучагынан бошото саамайына сылады. Эмнеге кеч келдиң? Күнүгө эртең келет деп уктайм, а сен жоксуң. Эми кетпейсиңби? Кетпейм кызым. Сени издеп келбедимби? Эми кайда барат элем? Кана айтчы, кандай окуп жатасың? Жакшы. А чоң апам кайда? Кыз ал кезде кичине эмес беле. Чоң энеси каза тапканын аңдаган эмес окшойт. Азамат ушинтип ойлоду. Кандай жооп берсе экен? Ал дагы биз менен. Менимче дайыма сенин жаныңда жүрөт. Болгону көзгө көрүнбөйт. Кыз оозун кемшейтип, кайра ыйлаганга даярданып калды. Эс тартып калган тура. Ыйлаба кызым. Чоң апаң жаныңда. Сабактарың бүттүбү? Ооба. Анда кетелиби? Ооба. Кыз башын ийкегиледи. Каяка деп да сураган жок. Атасы жетелеген тарапты карай эле ээрчип жөнөдү. Кайда?
Жанатан унаасында отуруп буларды карап, көзүнө жаш алып отурган Айбекке эшик ачып чыга калды. Алып кетем. Сен эмне сүйлөп калдыңбы? Айбектин көздөрү чакчая түштү. Оозу ачылып калган. Болчу, отурчу, машинага кеттик. Сен эмне кайра кылмыш кылган жатасыңбы? Кайра Айназикти уурдап кеткен жатасыңбы? Жок, биз апамды анан Байелди алып кетебиз. Азаматтын ордуна Айназик кубанычтуу жооп берди. Ушул сөз Азаматты эсине келтирди. Токто, деди ал ичинен өзүнө өзү. Шашып жатыптыр. Кызым, деди анан кайра тизелей отура калып. Кандай десем, биз билесиңби, чоңдор бир аз талашып тартышып калгандачы. Жок Айназик, биз азыр апаңа барбайбыз, себеби ал мени көрсө чыр чыгат. Сени мага бербей коет. А эмне, апам калабы? Байелчи? Жок, биз аларды да алып кетишибиз керек. Азамат эмне кылаарын билбей калды. Кызым, кайра көздөрүнө жаш айланып кетти Азаматтын. Ооба, кызын көрдү, кучагына алды, шуу жыттады. Бирок алып кетүүгө болбойт тура. Кыз да апасына болгон жакшы көрүү ойгонуптур. Бир туугандык сезими бар экен. Анын баарын Азамат кантип аттап кетет? Мен сени жакшы көрөм. Болду деп алып кетүүгө болбойт, ал өзүмчүлдүк го. Мен сен менен кетсем, апамды Байелди сагынам го. Түшүнүп жатам. Ошондуктан мен сени алып кетпейм. Бирок айттым го, күнүгө ушул жерге келип турам. Анан дагы бир жолун табабыз. Анда сен азыр мектебиңе чурка, макулбу? Мени көрдүм деп айтпа. Мен сага эртең да келем. Эч кимге мени көрдүм деп айтпа. Тимур атаңа дагы. Ал менин атам эмес. Кыз бурк этти. Азамат эмнегедир кубанып кетти. Туура эле коштошушкан экен. Азамат Айбектин унаасына барып отурганда эле арыдан келе жаткан Айсулуу көрүндү. Кыз аны утурлай чуркады. Жаным кызым, аны карап алып элжиреп койду Азамат. Тимур, сен экөөбүз да толук кандуу үй бүлө болбой турганын сен билесиңби? Экөөбүз балалуу болгондо да сен бир бутуң менен тиги үй бүлөңдө болуп турасың. Сага тиймекчи болуп ката кетиргенимди мен азыр туюп жатам. Ушул жакпай жатат мага. Кыйкыра бербе көп эле. Эмнеге ушуну мурда айткан эмессиң? Мен үй бүлөм менен жашап жатканда, анан баарын таштап келгенден кийин мурчуңдайсың. Азыр билип сезип баштадым деп айттым го. Мурда сен башымды айлантып койгонсуң, ошон үчүн билчү эмесмин. Сүйлөшүүгө мүмкүн эмес. Тимур айласы кеткен кишидей уктоочу бөлмөнү көздөй басты. Анан өз алдынча, кыз кезинде баары жакшы, жаман катын кайдан чыгат деп көбүрөнүп койду. Жакшы кыздан жаман катынды силер эркектер жасайсыңар. Айсулууң да бир кезде жакшы аял болгондур, эстесең. Анан көзүңө кыз жүргөн мен жакшы көрүндүм. А көрсө эмне экен? Мына даяр сага дагы бир жаман аял. Экөөнөн тең жаман аял чыкты деп жатасыңбы? Бул дал келүүбү? Мандемдин баары сенде болуп жүрбөсүн? Жакшы кыздан жаман аялды сен жасап жаткан болуп жүрбө? Тимур эшикти жаап алганына карабай, коридордо кыйкырып турду Нуржан. Тимурдун Нуржанга келсем эле бакытка бөлөнөм деген ойлору быркырап урай баштады. Айназик өз партасында отуруп алып берилүү менен сүрөт тартып жатты. Анын мугалими Любовь Михайловна аны кызыгуу менен карап турду. Көздөрү бажырайган бул кыз бүгүн өзгөчө бактылуу экенин ал класска кирип келгенде эле сезген. Аня, сен сүрөтүңдү көрсөм болобу? Деди жагымдуу үн менен мугалим. А бул сүрөттө ким? Атам, анам, мамалак. Алар келишти. А бул жерде болсо мен аларга чуркап бара жатам. А сенин атаң алыста беле? Ошон үчүн чуркап бара жатам дагы. Кучактайын деп. Сагынган болчумун. А эмнеге Азамат деп жазылуу? Атам Азамат да. Сен Тимуровнасың го? Сураарын сурап алып кайра ыңгайсыз болуп кетти. Эми Азаматовна болом. Атам келди да. Эми мага Азаматовна деп кайрылсаңыз болот. Айназиктин бул жообун орус мугалим көп деле түшүнө алган жок. Ал сүрөттү карады. Адамдын сөлөкөтүнө окшош бир чийимдер турат. Бул сүрөттү тартуу үчүн абдан аракет кылганы көрүнүп турат кыздын. Кыз мектептен чуркап чыгып эле айланасын карады. Көз менен издеп барып арыраакта турган атасына чуркап жөнөдү. Атасы күрөң мамалакты алып келиптир бүгүн да. Чуркап келген кызын Азамат так көтөрүп бетинен сүйдү. Жаным десе. Берекем менин, кандай гана сонунсуң. Көрдүңбү муну? Кыз колундагы ак баракты көрсөттү. Ооба, бул менекемин, а бул болсо мамалак го. Туп-туура. Сен ал жомокту унуткан жоксуңбу? Жок.
Булар минтип бири бирин жакшы көрүүгө, мээримге толгон көздөрү менен тиктешип турганда, аларды мектеп терезесинен Айназиктин мугалими карап турган. Жана эле өзү көргөн Айназиктин сүрөтүндөгү мамалак кармаган атасын ал тааныды. Бир топко алардын божурашып турганын кызыга карап турду. Анан эмнегедир чочулап кетти. Журналды ачып чыгып, Айназиктин апасынын телефонун терди. «Ася, саламатсызбы? Бул мен Айназиктин эжекеси. Саламатсызбы? Мен сизден бир нерсени сурайын дегем. Бүгүн Айназикке бир мамалак көтөргөн адам келди. Экөө аябай жылуу учурашты. Ал анын атасыбы? Кыязы кыз аны тааныйт окшойт». «Жок, ал атасы эмес». Мугалим Айсулуу сүйлөп бүткөнчө күткөн жок. Телефонун кое сала сыртка чуркап жөнөдү. Мындайда кадам да шилтемей калат экен. «Кароолчулар кайда?» деп кыйкырып бара жатты ал. Мектептен чыкканда эле безилдеп чуркап келе жаткан Айназикти көрдү. Ким ал? Аня, сага эч нерсе деген жокпу?» Коркконунан калтырап калыптыр. Айназик түшүнбөй калды. Мугалиминин көз карашынан чочуп кетти. «Ал менин атам». «Жок, антпе. Мен апаңа чалдым. Сен менин жүрөгүмдү түшүрүп салдың. Кайда кетти ал? Милицияга чалуу керек». Жок, антпеңиз. Ал менин атам. Сиз эмне апама чалып жибердиңизби?» «Ооба, тентек кыз. Ал сенин атаң эмес турбайбы?» «Ким ал? Айт». «Эмне деп алдады? Оюнчук берем дедиби?» «Ал менин атам. Апама бекер эле чалдыңыз да. Эми ал бизди көрүштүрбөй коет». Кыз ыйлайын деп калыптыр. Эжекеси эми түшүнгөндөй болду. Бул кыздын ата энеси ажырашып, анан ата байкуш жашыруун көрүшүүгө келет окшойт деп болжоду. «Менде башка арга жок болчу, Аня. Мен сенин атаңды тааныбасам, балким башка адам алдап кетип калсачы сени. Апаңа сендей сулуу кызды мен кантип таап берем?» Мугалим жароокерлене сүйлөдү. Айсулуу мектепке чуркап кирип келди. Кире бериште отургучта Айназик менен мугалим отуруптур. «Ким ал? Азамат келдиби?» Айсулуу тим эле Айназикти азыр колунан тарттырып жиберүүчүдөй коркуп калыптыр. «Мен сага эч нерсе деп айтпайм». Кыз ыйлап жиберди. «Эми атамды дагы көрсөтпөй коюшат», — деди ичинен. Ушул ой аны кадимкидей ыза кылып жатты. «Мен билгем, сезип жаткам. Айназик ал сени алып кетип калса мен кантем? Кана айтчы, ал келдиби сага?» Айсулуу да көзүнөн жаш тегерене сүйлөдү. «Мен эч нерсени айтпайм. Эмнеге силер атамды жамандайсыңар? Силер өзүңөр жамансыңар». Кыз ыйлап жатты. «Ася, өзүңдү карма. Биз экөөбүз анан телефондон сүйлөшөлү. Мен басайын, силер да үйүңөргө баргыла». Мугалим ордунан туруп, «Мен сага анан айтып берем» дегендей көз ымдап койду. «Жүрө кой, кызым». Айсулуу кызын колунан жетелемекчи болду. Колун булкуп тартып алган Айназик таарынган түр көрсөтүп, кабагы салыңкы бойдон сыртка бет алды. «Келген экен», — деди ичинен. Колдору калтырап чыкты. «Эми кантет? Милицияга кайрылуу керекпи? Кайрадан муну уурдап кетсечи?»